Урматтуу таандырмач, мына бизге Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө мына референдумду дайындоо тууралуу долбоорду таратты. Ошол долбоор талкууга чейин ушул долбоордун авторлору ким? Мен таппай атам. Компьютерде да жок, бул жакта да жок. Кайсы депутаттар ошону ага чейин таратып койсоңор? Элибиз билиш керек да. Жок эч жерде мына 80 депутат деп атат, 80 ден ашуун. Кайсы депутаттар ар биринин фамилиясын ушул жерге таратып берсеңиз талкууга чейин. Рахмат.